Біз эфирде сонушу программасы улануда. Биз улантабыз, ал эми биздин кийинки эгиз тумар белгилүү кинорежиссер Эрнист Абдыжапаров жана мыкты кол өнөрчү, белгилүү актриса Ырчы айым Сайра Момунбаева. Кандайсыздар? Кутман кечиңиздер менен барыңыздар. Жакшы, маанайыңыздар кандай? Сонун. Маанай тең сонун, мындайча айтканда шымаланып турган учурубуз. Эртеңки реабилитация кылыш үчүн. Жакшанда келиңиздер, жалпы кыргызстандыктар менен, кыргыз эли менен амандашып алсаңыздар. Сайра. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер менен амандашып атканга кубанычтабыз. Ошо музыка каналынан көп көрүшүп туралы. Бул музыка каналына мен биз үй-бүлөбүз менен ар дайым ушу көрөрманбыз. Анан алгачкы жолу ушул каналга чыгып атканыма мен сыймыктанам. Анткени өзүм кино жаатында болгону менен музыкадан алыс эмесмин. Ошондуктан баарыңыздарды ушул чоң майрам деп койсом болот. Эгиз тумар бул КТРКда чоң майрам болуп атат. Анткени алгачкы жолу түз эфирде жана жандуу үн менен ырдаган bir укмуш проект ачылып атат. Ошого кошулганыбызга дагы биз аябай сыймыктанып турабыз. Анда эмесе ошол биз менен кошо катышып, күйүп, бышып, жеңүүчүлөргө күбө болуп бергиле. Жакшы. Биз да сиздерди азыр биз студиябызда көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Келиңиздер анда дал ушул долбоорго кантип катышып калдыңыздар? Сунуш кандай чөтүштү? Ошол тууралуу айтып бербейсиздерби? Мага ушул күзүндө перизат чалды. Эже ушундай долбоорубуз бар эле, ушундай болот, Кудай буйрса анан кийин ошо долбоорго катышасызбы, Эрнист байке менен дуэт болуп деп. Анан негизи Эрнист байке дайыма бошобойт, дайыма бир проекттер менен жүрөт да. Анан айттым, эгерде Эрнист байкеден сурап көргүлө, эгерде Эрнист байке бош болсо, анда катышайын дедим. Анан ошентип эле декабрь болуп калды. Декабрда эч кимдин деле убактысы болбосо керек. Анан кийин январда бир чалды, Эрнист байке бош экен деп. Анан сүйлөшүп ошондон эле анан кийин баягы как раз Эрнист байке да бош экен дагы. Анан кийин ай Сайра, сен мурда мени дүкүлдөтүп ырдатып жүргөн болсоң, эми мен сени тиги дүкүлдөтүп ырдатам. Ушул тиги катышалы. Анан кийин анысында баягы мен чынын айтканда ырдан алыстап кеткем да. Анан өзүм дагы байкасам ошо ырдагым келбей эле, мындай өзүмчө ырдан алыстап, ырд жөнүндө мындай оюм жок эле болуп бараттыр да. Анан кийин ушул проектке катышканыма бир чети аябай сүйүнүп атам, себеби дегенде ырга мен кайрылып келип атам да. Анан Эрнист байке экөөбүз колубуздан келишинче даярданып атабыз. Өткөндө биринчи күнү өзүбүздү апкарып, анан жандуу үн болуп аткандан кийин да жоопкерчилик чоңураак болуп, мындай кичине мындай толкунданып кетти окшойт. Жакшы эле ырдап аткан болчубуз. Андан кийин репетицияда чыксак эле сөзү жок. Мен ырдайын десем, саптын сөздөрү эмес, даже тамгаларын айта албайм да. Тамга жок мен мээнимде. Анан кийин туруп бердим, жөн эле экинчи куплетте Эрнист байке жардам берейин деп мынтип сүрөп койт, бирок анан айттым, Жок деп. Жок дедим. Анан 3-чү куплетте баягы проигрышта кичине даярданып алдык, анан кийин 3-чү куплетти ырдадык. Жакшы. Дикилдетти деп айткан себеби мындай болду да. Бир жолу мен аябай ооруп, суук тийип, ооруп, анан КТРКда бир жумушум бар болчу. Демени бердим белем, кинону бердим белем, анан кетип баратсам эле ошол Нурдин маңдайыма чыгып эле, Эрнист байке жүрүңүз эле сүйлөп барып анан мен кыш деген ырымды ырдап жүргөн. Көрсө 21-кылым радиого бир юбилейге дуэт ырдаш керек экен, концертке. Ошого напарниги чакырса, ал ырда келбей коюптур. Кийинкисине эмес ырдай албай коюптур. Анан эртең уже концерт болот деп атканда анан мен көзүгүп калган, анан өзүмдү киргизип барып, эмнеге ырдаганымды билбейм, барып эле ырдап берип анан кетип калгам. Барып анан төшөккө жаттым да, 40 градус температура болуп атам. Анан эртеси иниси келиптир, бак деген тиги жүрүңүз Сайра эже чакырып атат. Каяка чакырып атат? Могу ырдаган кичөө, ырдаган турбайсың ошого чыккан. Анан мен ооруп атам, азыр өлүп калам, сахнанын үстүндө болбой сүйрөп барып, өңүм үңүрөйүп, бетим кызарып, ошо чын эле ошондо ырдап берип, анан кеткенде мен айтып атпайм, мурун дикилдетчилиң, эми мен сени дикилдетейин, анткени чын эле азырынча кышында проект жок. Баягы эримек болсун, бир чети өзүм дагы азыр музыканы кайра өздөштүрүп, жана аранжировка кылганда үйрөнүп атам, мага дагы бир кызык болсун деп анан муну мен дикилдетип атканым ошол. Ай Сайра, сен мени өлтүрүп кой жаздадың дей берет да. Ошондо өлтүрүп кой жаздабадыңбы депчи, мен температура менен келип ырдадым деп. Ошондой күндөр болгон.
Жакшы, эми мен үчүн ырдап бер деп сунуштаган турачынбы? ооба. Эми мен үчүн ырдап бер десем ырдагысыз жокпу. Анан айтып атам, давай сөздөрдү жатта. Азыр уже мындай кечиримдүү болбойт. Азыр мындай сөздү тунтсак ыргыйбыз момент сразу. Биринчиси ачылыш эле болчу деппи? Анын үстүндө мен 13-жылы травма алганда КПТ менен жыгылып столдун кырына, анан кийин 1 жыл сүйлөбөй жүргөм. Ырдамак тургай мен сүйлөбөй калгам да акырын. Анан кийин мурунку репертуарымдагы мурунку ырларды азыр мындай ырдай албайм. Себеби меники акырындык менен баягы үнүм калыбына келип атат, бирок мындай диапазон түшүп калды да. Анан кийин өткөндөгү Кош жылдызда ырдаган ыр болчудан ошону эстедик да, жанагы ак кептерде. Анан ошо баягы алып аткан ырымды да мындай ноталарымды ала албай, анан кийин экинчи голоско түшүрдү да байке. Экинчи голосду үйрөттү. Анан кийин ошону ырдайлы деп дагы анан ошого да кичине баягы чийкирээк болуп, мындай өзүм мандаш болуп кеттим. Мындай болуп атат да, биздин проблемабыз мен көлдө турам. Сайра бул жерде турат. Мен бул жакка келген күндө да биздин кезиккенибиз, бул эсе рабочий городок турат экен, мен учкунда турам. Келгенде балдардыкына туруп калам да. Анан кезиккенибиз да проблема болду. Аз болуп калды убакыт. Анан 5-күнү келдим, келгенде кечинде үйүнө бардым, үйүнө барып мындай ырдасак үнү чыкпай атат да. Эртеңки эфир уже. Анан үйүнүн муну кантип ырдайбыз уже коп койдук. Анан кел, анан экинчи голоско деп анан экинчи голосту кечинде репетиция кылдык, бияка келгенде репетиция кылдык. Эрте менен чыкканда жакшы болду. Анан чыгарда жанагы стойка койгон бир орус аялыңар бар экен, ал көргөлө, я вас знаю, вы кино снимаете. Менден интервью ала баштады. Анан ага жооп берип эметчи карасам ырыбыз башталды. Талпактап чыга калсак, немени стойкаларды жакын коюп коюптур. Аны бул жылдыраңса аны суурулуп кетип, ошондой мындай жоготуп кетет да өзүбүздүчү. Анан кийин карасам Эрнис байке жаңылды. Кой өлдү дедим ичимде. Анан кийин мен жоготтум экинчи куплетти, анан ошентип ал күнү ошондой болуп калды. Бирок баары айтат, 3-куплетте мыкты ырдадыңар деп айтат. Жок, чынында мыкты ырдаптырсыздар, биз көрдүк. Анда келиңиздер, дагы бир жолу көрбөйлүкпү? Ошол аткарганыңыздарды. Сиздер үчүн көрбөй койбодумбу? Жакшы, дагы бир жолу көрөлүк анда чогуу. Сиздер үчүн Эрнис Абдыжапаров жана Сайра Мамунбаеванын аткаруусунда Ак кептер, тозолуңуздар. Sırtıyının çeçesi Kaysı gülü koldun karma ötesi Koyuş pöste geldi sapar parsanda Kansi beni kadirlaşmay getesi
дал ушундай жандуу аткаруудагы ак кептер чыгармасынан кийин биз маегибизди андан ары улантабыз. Ооба биз паппапаралей деп улантабыз. Жакшы. Чынында өтө сонун аткаруу болуп тур. 3-чү куплет өзгөчө. Ооба. Ал эми эмнеден улам бул чыгарманы билебиз. Сөз обону сизге таандык. Сөзү болсо Кубаныч Маликовго таандык экенин билебиз. Эмнеден улам ушул чыгарманы аткарып калдыңыздар? Бул мындай да мен чынды айтканда баягы кээ бир айтып атпайбы, ырдап жүрөт деген. Мен негизи 45 жашымда биринчи жолу ырдап чыктым. Биринчи жолу ырдап чыктым. Болгондо дагы менин ырым жана айыл өкмөтүнө биринчи жол менен Саратанды жанагы киного катыштырганда, ошондо менин ырларым жагат экен деп ошондо биринчи жолу өзүмө мындай кайрат алдым да. Анан бос салктын тасмасы болуп атканда анда өзүм ырдап, өзүм киргизип, бирок айтпай, эч кимге айтпай деп туруп анан киного өзүм киргизип салгам. Киргизип салганда эле анан жана апаңдын тилин алып аябай популярдуу болуп кетти. Ошондон кийин анан бир ошо 45 жашымда анан уже ырдай баштадым, чыга баштадым, башка ырларды метип андан кийин ал ошол минусу бар болчу. Биз баягы Кош Жылдызга келгенде дароо ошо ак кептерди тандасам, сайрага да жакты. Ошентип анан ошону ырдаганбыз. Ырдаганда биз чоң бир укмуш инсценировка кылганбыз да, бир драматический историясы бар, бийлер менен өзүнүн бир шаан шөкөтү менен кылганда аябай жактырган. Ошондон бери бир 12-13 жыл болуптур, караманча ошо ырдап аптырбыз. Сайрандагы үнү такыр отуруп калыптыр. Ошондон кийин биринчи ырдап атканыбыз мына ушул да, биринчи жолу. Ушунча ырдадым. Живой. Анан мен Энис байкенин жанын коюп эле көргөн сайын байке клип тарталчы ушуларга дей берем да. Энис байке такыр бошобойт да. Анан ноябрда бошойм деген дагы бошогон жок. Анан Кудай буйрса дагы клип тартабыз буйрса буга. Көрөбүз эми Кудай буйрган бул. Алдыда демек клипке көп болот экенбиз, Буйрса. Негизи дал ушул өзүңүз жогоруда атап калбадыңызбы, боз салкын тасмасы депчи. Билишимче ушул боз салкын тасмасынан бери таанышсыздарбы сиздер? Жок, айыл өкмөт. Жок, айыл өкмөт деп, айыл өкмөттүн байбичесин ойногон. Көп эле жыл болуп калган турбайбы? Көп эле 2003-жылдан бери таанышпыз да. Иштешүүдө кыйынчылыктар болгон жок болуш керек, Иштешүүдө эми сайра өзү мындай аябай ийкемдүү, бир өзгөчө бир касиети бар, чын эле касиети бар аялзаттын катарына кирет. Анан бул киши менен бир чети аяр мамиле жасайм, экинчи четинен негизи чын эле кол өнөрчүлүгү жагынан, үнү жагынан, таланты жагынан мен жанагы эмен айтып берейин, кантип тандап калганымды. Темир Бирназаров, коллегам айыл өкмөтүнө кастинг жүрүп атканда ошол сүрөтүн алып келип берди. Көрсөм мурун театрда экөө иштешиптир. Анан сайра жөн турбайт да, бар Темирге окшоп, мени көрсөтпөйсүң. Калган сайын эле. Мени тартпайсың дегенчи. Анан ал айласы кеткенде анан сүрөтүн мага көрсөтүп атпай, анан сүрөтүн көрүп мен чынды айтканда башкача элестеткем. Айыл өкмөтүнүн аялын такыр башкача элестеткем. Ошол актрисаларды чакыргам, өзүм элестеткем. Анан бул баягы Темирдин кадыры үчүн деп мейли келсин деп анан чакыртып койдум да. Анан чакырылып анан четинен барып баягы айыл өкмөт экөө урушуп аткан жерин, үйүндө урушуп аткан жерин эпизодун аткарып атабыз. Бир актриса аткарып атат, экинчи актриса аткарып атат. Анан бир убакта бул аткара баштаганда мен алаксып кеткем. Алаксып кетсем эле бир убакта эле орусча айтканда тошто нада чыгып атат да. Баягы үнү жагынан, тегине баягы характери, баягы үйөөсү менен аңкылдап урушканы тим эле кадимкидей чыгып атат. Ан карасам сайра экен. Анан ошол замат айттым да, мына бүттү, аялы табылды, ушуну тартабыз деп, ошондон баштап боз салкынга чакырдым. Мына Сагынбайда дагы Сагынбайдын Мария деген байбичесин ойноп берди. Мына былтыр ошол презентация болду. Анан баягы Кудай буйрук берсе тартыла берет экен. Өзүнүн талантына жараша да. Ошондо дагы байке ишенбептир да. Биринчи тандап алганда да ишенбей жүрдүм дебеңизби? Ырчы болсо өзү анан кийин кантип ойнойт болду экен деп анан мейли деп анан Темирдин тиги Шарип байкенин кадыры менен анан кийин алып анан кийин көлгө бардык, костюмдарды тандап кийип художник анан кийин мага бир мындай чоңураак келген, бир мындай эски бир костюмду кийип жанагы ооба биз деле билимдүүбүз деген жер бар го, ошондо костюмду кийип анан бутуна шлепка кийип анан костюмуңар менен чыккыла тизилгиле деди да. Анан артисттердин баары костюм менен чыктык, чыгып эле анан мына Роза, мына деп анан Энис байке сүйүнүп кетип атпайбы? Ошондо көрдү окшойт да, Роза ага чейин баягы ырчы болсо кантип ойнойт деп эле анан кийин күмөн болуп аттыр да. Жок, аткарган тандап алган, бирок кебете кешпир туура келбейди, ошондон күмөн санап аткам да, анан кийим кийгенде эле туруп калды да өзүнөн. Демек ошондо эле образдар укмуш болчу да.
Бул айыл өкмөтүн мен мындай да, айыл өкмөтүндө 43 актер тартылган, профессиональный 43 актер тартылган. Башынан аягына чейин бүт бар. Эпизодко да бүт ошондой тартылган. Ошонун 3-өө гана киного мурун аткарган экен, кинодо түшкөн экен. Бул Мукамбет Токтомбаев, Бакырдин Алиев, Экөө тең раматылык, анан мына өмүр берсин Күмөндөр Абылов 3-өө гана калганы бүт баары биринчи жолу тартылып киного. Андан ошондон кийин көбү анан жылдыз болдулар. Ошол мисалы Аскат Сулайманов бүгүнкү күндө жылдыз, Табылды Актановду алсак болсо, раматылык балыкчы, балык Жаркын Балыкбаевалар деги эле бир четинен алсаңар бүт баары тең эле ошондон анан өсүп чыгышты да, ошо киного тартылып. Жакшы. Жакшы. Анан ошол образ деп калбадыңызбы? Аткарууда да сонун образ болуптур. Ким өзгөчө идея түрткү болду? Өзүңүз эле тиктиңизби кол өнөр менен ошол көйнөгүздү? Эгистомардабы? Эгистомарда негизи баягы стиль өзүм тандадым. Анан бирок менин жардамчы кыздарым бар, Өкүл кызым, анан дагы бир Наргиза деген кызым бар. Темир деген балам бар. Ошо менин командамда тигүүдө. Анан бир жарым сааттын ичинде эле, 1 сааттын ичинде эле ушул көйнөктү тигип берди. Муну осо жаңы жылга кийип чыккан болчумун. Анан мында костюм тандаганга да убактыбыз жетпей калды. Болгондой эле даяр кийимим бар дедим. Эмне кийим болсо ошо даярдык, а эртеңкиге биз уже даярдандык. Эртеңкиге канча күн даярдандыңыздар? Кана айтыңыздарчы? 3 күн. Баягыда кетип баратканда, сиз бөлүмгө кетип баратканда даярдандык. Бүгүн даярдандык, анан кийин эртең даярданабыз дагы. Эртең менен дагы бир ырдап койсок. Демек, эфирге көлдөн бери келип атасызбы чындап? Ооба, атайын келип атам. Жакшы. Башка билдиребиз. Дагы кандай өзгөчөлүктөрдү эртең күтсөк болот сиздерден? Эртең эң негизгиси биз баягы ыр берет да, образды ыр берет да, анан ошо ырга таба албай атканбыз да, мындай кылсак кандай болот, тигиндей кылсак, анан башында бир задумка кылып койгонбуз, задумка кылып койсок, эмеден үлгүрбөй калды, кийимдер тигилбей калды, үлгүрбөй калдык. Анан кече күнү чечтик, момундай кылбайлы, мындай деп, баары телефон менен, бүт баары телефон менен чечилет. Мындай кылбай болбосо, макул, анда менде мындай кийим бар деп, бирок бири-бирибиздин кийимибизди көрө элекпиз. Эртең көрөт турбайсыздар. Эртең көрөбүз, өзүбүз да көрөбүз эртең. Ой төп келди, анан кийин ошого жараша эртең кийинебиз. Бул өзүнчө даярдайт, мен өзүнчө даярдап атам. Жакшы, демек орусча айтканда сюрприз болот турбайчы? Сюрприз. Бири-бириңиздерге дагы, жалпы элге дагы. Ооба, биринчи жолу көрөбүз эртең эфирге чыкканда. Эртең баарыбыз билгендей, ошол эфирдин темасы сүйүү темасы экен. Кандай өзгөчөлүк болгон жатат образдан сырткары? Бул свидана. Свиданага чыгабыз да ошол. Балким буга чейинки Эгистомардай болуп өзгөчө сценка коюн деген оюңуздар бар? Жок, драматургиясы бар да, драматургиясы бар. Эми азыр баарын ачып ийгенде дагы кичине туура эмес болуп калат, анан сыр бойдон калып турсун, эртең көрүүчүлөргө көрсөтөбүз. Биздин эң негизгиси максатыбыз эртең сөздөрүн унутпай ырдаш. Таза, анан кийин унутпай ырдаш. Демек түнү бою сөз жаттай турбайсыздарбы? Буюрса жат болуп калды. Жакшы. Анда азыр эле эфир башталаардын алдында биздин алгачкы конокторубузга айтып калбадыңыздарбы? Биздин эң биринчи атаандашыбыз силерсиңер депчи? Чын элеби? Ооба, бул жерде мен суктанган, немелер баары тең мыкты ырдашат экен, баардыгы ырчылар, неме, бирок мен билгенден бүгүнкү күндө мисалы Өмүрбек Исраилов, Сагынбайда ошо Ыбырай Абдрахманов ойноду, эң мыкты ойноду да. Ошондо биринчи жолу тааныштык, ошондо биринчи жолу көрдүк. Андан кийин көп кинолорго чыгып атат. Анан бүгүнкү күндө бул кыздардын кумири болуп калыптыр. Ал эми Алтынай Асанбекованы мен мурунтан эле жанагы Инстаграмдан, тияктан бияктан жанагы Жамгыр деген ырдым чыгып, анын балдардын баарынын кумири ошол да. Алар менен биз конкуренция кыла албайбыз. Кыздар мени тандабайт, балдары муну тандабайт, ошон үчүн биздин конкуренттер ошолор. Жанагы СМС жазган бүгүнкү заманбап эмелер, булар жаштар, ошондуктан бизге катуу конкуренттер. Биз бияка жана анонс тартабыз деп чакырды да, анан чакырганда чын айтканда атаандаштарды деле билбейт болчубуз да, анан кийин жобосун деле билбейт болчубуз. Анан кийин мен ойлогом бир 2-3 күн концерт болуп эле, анан кийин ошол концерт менен эле бүтүп калат го деп ойлогом да. Анан келсек жандуу үн менен ырдалат деди, анан оо дедим. Анан кийин ар бир күнү бирден өнөк кетип турат. Анан кийин анын үстүндө 11 катышуучу бар деди, 11 пар бар да. Анан кийин деп анан ойлонуп калдым. Анан анын үстүндө мен биз жыл сайын Түрксой менен
Норузга кетип турабыз да, Норус фестивалына. Анан быйыл болсо Бакуда болмок, Азербайжанда. Анан ойлондум, эми буга уже кирип алгандан кийин эми чыгыш кызык болуп калды. Андан кийин апрелде бүтөт экен да, анан айттым, ошого чейин жетсек. Барбай калдым го деп. Жетип калсак, Кудай буйрса. Анан карасак бүт бары жаштар, анан кийин күчтүү ырчылар экен, күчтүү атаандаштар экен. Анан Эмирсбайке айттым, Эмирсбайке баары жаштар экен. Анан бир кыздай туура эмес болуп калбайсыз деп. Ай, сайра. Ушундай азыр деген менин духумду өчүрбөгүнүң, мен азыр ырга моундай кайтып келип атканда сен антпегиниң деди. Анан макул байке. Илхомду кетиресиң, андай сөздөрдү айтпа деп. Чөкпөш керек да. Утулган күндө дагы чөкпөш керек. Ооба да. Ошентип дем күч берип атат. Ооба, биз буга чейинки ар бир коногубуздан сурап келатабыз, дал ушул эгиз тумардын катышуучуларынан. Баш бейге сиздер да билет болушуңуздар керек, 1 миллион сом. Дал ушул 1 миллион сомду утуп финалга чыгып калсаңыздар, эмне кыласыздар? Балким дуэт жазасыздар. Убакыт көрсөтөт. Силер Азыр ага ойлой элекпиз. такыр сарсана болбогула, биз коротконду билебиз, Каяка жумшашты табабыз аны. Эрнест мырза жаңы кино тартам. Кино тартам дейт. Жок, миллионго кино тартышы кыйын го, бирок мындай кем каршы жерлерибиз бар, аларды бүтөйбүз. Мисалы ошол эле мисалы көлдө барып алып биз байбичем экөөбүз жаш ушул жаш жубайлардай болуп, ошол жерде мына уже 9 жыл болду. 9 жыл туруп атканыбызда ошол жерде баягы квартираладык, от жактык, анан жер сатып алдык, анан времянка салдык, азыр үйдү түптөп атабыз. Мисалы корото турган жерлер табылат ал жак. Акча бат эле го. Бирок ошого жеткирсин. Азыр мындай да лекцияны. Дагы эми мындай да, бул миллион сом, бул аты чоң, албетте ал аты чоң. Бирок могул өзүнүн биздин катышып атканыбыз, ошондой элге аралашып атканыбыз, анан дагы бир жолу мүмкүнчүлүк болуп атат. Мисалы мен чынын айтканда мен ырчылык менен деле алек болбойм. Кээ бир айтат, ырчылык болгону менен ырдап жүрбөйсүзбү деп. Жок, профессионал ырчы эмесмин. Мисалы мен тойго барып ырдабайм, жоксо концерттерге барып мени чакырышпайт. Бул баягы любительский да. Мен өзүм кесибим негизи мугалим, даже режиссер да эмесмин. Кесибим жагында. 5 жыл мугалим болуп жүрүп андан кийин келген да. Сайра болсо негизи өмүр бою мындай ырдап жүрөт. Раматылык, Азаттагы бүт ырлардын баарын ошо тиги сайрага арнап эмне деген укмуш керемет ырларды бизге тартуулап келатат. Ошондуктан анан көп жылдардан бери ырдан алыстап калган үчүн биз үчүн бул чынын айтканда мен баягы ички дүнүйөбүз менен эл менен бөлүшүү, мындай рахаттануу, бир өз процесс, өзү рахат, өзү бакыт да. Анан миллионго Кудай жеткирсин, анан болсо ал уже башкача жакка, ал уже ырга байланыштуу эмес, материалдык дүйнө менен алек болуп калабыз анда. Чынын айтканда мен да ошо кубанып атам да, канча күндөн бери өзүм баягы распевка кылып, үйдөн ырдап, мен чынын айтканда буга чейин карасам мындай ырдабай калыптырмын. Мен мурда баягы ырдагым келчү, ырдабай калсам ырды сагынчумун, бук болчумун, ушундай да. Анан мынтип өзүмдү акыркы күндөрдү байкап жүрсөм, такыр эле ырдан алыстап кетиптирмин да. Ырдабайт да экенмин, ыр укпайт экенмин. Анан Ширин деген сиңдим бар, Абдырахман, ал келип баягы комуз менен ырдап калат. Анан ал баягы кел деп чакырам да, кел ырдайлы деп. Анан чакырган күндө да аны ырдатып коеле өзүм карап отурат экенмин да, коштоп коелечи. Анан кийин чынын айтканда ошо тамагым ооруп кетет, анан ушундан эле айыксын деп эле жүрө бериптирмин да. Бул эми аны мисалы үчүн туура тарбиялап көнүш керек экен да. Мына өткөндөн бери ырдап атам байке, анан чын эле үйдөн чыгып калып ачылып атат. Анан мен ошого сүйүнүп атам да. Көрсө чындап эле алыстап баратымды, анан ушу кошулуп ырга кайра келип атканыма мен чынын айтканда кубанып атам. Биз дагы кубанычтабыз. Анан эртеңки күнү сиздерге ийгилик жылмайсын, ийгилик каалайбыз дагы бир. Биздин сиздерге болгон убактыбыз аягына келип жетип калыптыр. Анда эмесе сүйүктүү телекөрүүчүлөр, биз коштошобуз. Ооба, назарыңыздарда сиздерди сүйгөн алып баруучулар болду. Мамбетова Мерим жана Асаматов Айдин. Кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар.